Достор, кандайсыздар? Дагы бир жаңы сайтка кирип жатам. Бул сайтка биз VIP 1ди да, VIP 0ду дагы алган жокпуз, VIP 2ни сатып алдык 24 долларга. Эми ушунун ичине кирип, мына «Завершить» дегенди басабыз. 24 доллар салып, күнүнө 6 доллар 20 цент иштейт экенбиз. Азыр буну заданияны аткарып алдык. Эми «Отзывать» деген жерди басып, ушул акчаны чыгарабыз. BEP 20 сети менен чыгарабыз. BEP 20 сеттин USDT мен Bitget биржасынан алып жатам. Мына, достор, 6 доллар 20 цент жаздым бул жерге. Бул жерге адрес койдум, бул жерге пароль жаздым, башында регистрация болуп жаткан. Эми подтвержденияны басамын. Успешно кетти акча. Азыр түшкөнчө мен сиздерге VIP тарифтер боюнча тааныштырайын. Биз алган тариф VIP 2. VIP 0 тарифинде деле сиздер акча салбай туруп иштесеңиздер болот. 0,54 центтен 2 доллардан ашканда чыгарып алсаңыздар болот. Андан кийинки тариф 2 доллар 10 центтен иштейт экенсиздер. Бул тариф 9 доллар экен, күнүнө 2 доллар 10 центтен иштейт экенсиздер. Эми биз алган тариф 24 доллар, күнүнө 6 доллар 20 центтен иштейсиздер. Бул тариф 3 ай иштеп берет экен. Мынакей, бешинчи айдан сегизинчи айга чейин 3 айдын ичинде сиздер 558 доллар иштеп алышыңыздар мүмкүн экен, албетте, сайт иштеп берсе. Андан кийинки тариф 95 доллар турат, күнүнө 24 доллардан иштейсиздер. Андан кийинки тариф 198 доллар турат, күнүнө 53 доллардан иштейсиздер. Андан кийинки тариф 420 доллар турат, күнүнө 110 доллардан иштейсиздер. Калгандарын да карап чыксаңыздар болот. Биз мунун ичинен VIP 2 тарифин алдык. Бул тариф 3 ай иштеп берет экен, күнүнө 6 доллар 20 центтен иштеп жатып, биз 3 айдын ичинде 558 доллар иштеп алышыбыз мүмкүн экен, албетте, сайт иштеп турса. Бул сайтка акча салып иштейбиз, достор. Хайп проект, канча иштешин эч ким билбейт, эч кандай гарантия бербейм, риск бар. Анан «Команда» деген жерине кирип, бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 2, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Үч линия менен төлөп бергендиктен, ушул адам чакырып дагы иштегениңиздер абдан жакшы. Эми акчаны кантип салабыз дегендер үчүн «Перезарядка» деген жерге кирип, USDT TRC 20, Tron, USDT BEP 20, BNB түрүндө салып алсаңыздар болот. Мен көбүнчө мынакей ушул сетте салам, ушул сетте чыгарам. Себеби акча салып атканда көп биржада бул сетте бекер, без комиссия акча салабыз. Ошон үчүн ушуну колдоном. Акча чыгарууну көрсөтүп бердим. Эми бул жерден тилин алмаштырып алсаңыздар болот. Бул жер аркылуу группасына кирсеңиздер болот, бул жер аркылуу админ менен байланышсаңыздар болот. Мына, достор, 14-05 2025 жылы 15тен 34 мүнөт өткөндө 6 доллар 20 цент чыгарууга койдук. Мына, достор, 6 доллар 20 цент биздин баланска түштү. 2025 жыл 05 ай 14, 15тен 35 мүнөт өткөндө түштү. Биз бул жактан 34 өткөндө чыгарган экенбиз. 35 өткөндө биздин баланска түшүптүр. Эч кандай жөн эле скриншот эмес, мынакей, түштү, достор. Бул сайт төлөп жатат азырынча. Мен азыр чыгарып көрсөтүп бердим. Бул сайттын ссылкасы описанияда болот. Кимге кызык болсо, катталсаң.